Бизде 3 күндөн бери ушундай болуп атат. Эми уктайлы дегенде, бул кыз курсак ачып кетет, бир нерсени аябай жегиси келип кетет. Айла жок, анан чыгабыз. Кандайсыздар? Биздин машина жуудуруп, сонун кылып даярдап койдук. Айдап көрөсүңбү? Ооба. Даярсың, кеттик. О, молодец, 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 молодец! Бас, бас! Эй, кой, аман эсен мына бул жакта машинанын ээси бизди күтүп атат, көрүп атат. Мен айдап эле койдум. О, машинанын ээсине машинаны мындай бүтүн тапшыралы. Ооба. Айдап эле отур. Мощный экен машина айдаган. Дал ушул машина сиздики, андыктан биздин бекер вебинарга жазылыңыз. Ушул машинаны кантип алгансыз, биз сизге айтып беребиз. Машинаңыз сизди күтүп атат. Сиздердин машинаңыздар аябай чаң болуп калыптыр. Машинаңыздарды жуудурганы келдим. Дал ушул Hyundai Sonata толук сиздики болуп калышы мүмкүн. Андыктан биздин бекер вебинарга катышыңыз. Ал жакта 500 000 сом, дал ушул машинаны, айфонду кантип утуп алышты биз сиздерге айтып беребиз жана биздин курс жөнүндө кенен маалымат болот. Биздин вебинарга катталыңыз.